Кутман таң, айымдар жана мырзалар! Дал ушундай эртең менен саат 5те туруп, жашоомду ушунчалык өзгөрткүм келген. Менин жашоомдо 2019-жылы декабрь айында башталган. Эмнеге? Анткени адам баласы көбүнчө айтышат да: «Мен эртең менен тура албай атам, кантип жашоомду өзгөртсөм болот?» — деп. Менин жашоомдун өзгөрүүсүнө болгон менин каалоом качан мен ушунчалык жашоомдо, ички дүйнөмдө кыйналып жаткан учурда болгон. И 2019-жылдын декабрь айынан баштап эртең менен, эсимде бар, саат 5те туруп алып, муздак комнатага кирип алып, уктап калбаш үчүн, и ошол жактан өзүмдүн баардык максаттарымдын баарын жазып, проработкаларды кылып, и бүгүнкү күндө ошондогу каалаган нерсемдин баардыгы ашыгы менен аткарылды.